Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Силер менен Валюта каналы. Мына бүгүн 10-август, силер менен Кадамжай шаарындагы банктагы курстар менен тааныштырам. Бай Түшүм банкта доллар 82,50, 83,50, рубль 1,35, 1,40. Банк Компаньонда доллар 82,10, 83,10, рубль 1,84, евро 84,85, рубль 1,33, 1,42. Финка банкта доллар 83,84, евро 85,86, рубль 1,33, 1,39. Айыл банкта доллар 82,5, 83,5, евро 85,86, рубль 1,32, 1,40. Бакай банкта доллар 83,84, евро 85,5, 86,5, рубль 1,33, 1,40. Керемет банкта доллар 83,84, евро 85,50, 86,50, рубль 1,33, 5, 1,40. Кадамжай шаарындагы экинчи Бакай банкта доллар 83,84, евро 85,50, 86,50, рубль 1,33, 1,40. РСК банкта доллар 83,84, евро 86,87, рубль 1,32, 1,39. Мына, достор, силер менен Валюта каналы болду. Каналга катталабыз, классты басабыз, группаларга жөнөтөбүз.